Өлкөдө 72 миңден ашуун элеттик аялдардын жумушсуз жүргөнү да жөн жеринен эмес. Буга биринчиден республикада иш орундарынын аздыгы себеп. Бир чети айыл жеринде аял кишилер үй тиричилигинен бошобойт. Ошентип убакыттын тардыгынан кыз келиндер коомго көп аралашпай, билген өнөрлөрү дагы көмүскөдө калып кетүүдө. Самозанятый болобу, же болбосо атайын ошол бир иш чарага, иш мекемеге алып барып иштейби, ага албеттен аял кишинин мүмкүнчүлүгү чектелген десек болот да. Мундалам 3 жыл мурда элеттеги аялдардын экономикалык деңгээлин жогорулатууга арналган программа кабыл алынып, ал Кыргызстандын 5 облусунда иштеп жатат. Тактап айтканда аялдарга өнөр үйрөтүү боюнча окутуулар жүрүп, ишкерлик баштоого акчалай колдоо болууда. Мунун арты менен ушул жылдар аралыгында 3000ге жакын аял түрдүү жумуштар менен камсыз болду. Ал үчүн чет элдик донорлор 2500 доллар бөлүп берген. Ошол жашылча жемиш менен иштеп, андан ары дагы кичинекей бизнес, чакан бизнеси уюштурабыз дей турган болсо, ушуга дагы көмөк көрсөтүп, ошолорго дагы мүмкүнчүлүк түзүп бердик. Тешелүү адистер долбоордун максаты толугу менен ишке ашууда деп баалашат. Анткени жумуш менен камсыздалган аялдар лидерлик потенциалдарын жогорулатып, үй бүлөлүк кирешесин арттырууда. Алса Кара суунун бир айылынан эле 37 аял түрдүү жумуштарды баштап алышкан. Маселен 10го жакыны талаада эгин айдап дыйканчылыктын артынан жүрүшсө, калганы кыз келиндерге сеп даярдап сатышат. Эмгектин артынан түшкөн пайда да аз эмес. Үйдөгү кем каржыны толтурууга жарайт. Кичине колубуздан келген өнөрчүлүк менен алектенип, бекер отурбастан кыздардын себин даярдап атабыз. Жакшы эми үйдөгү жолдошубузга кыйла жардам болуп. Андан сырткары мынау пахта деп атабыз. Пахтанын да жылын акырында бизге пайда чыгат. Пайданы бир эле аял же болсо бир эле адам албастан ошол иштеген аялдардын бүт баарына теңге бөлүнүп пайда алышат. Ушул аткарылган иштер социалдык өнүктүрүү министрлиги Ош шаарында уюштурган конференцияда талкууланып, активдүү айымдарга төш белге, грамоталар ыйгарылды. Эске салсак, элеттик аялдарга ишкердик баштоого жол көрсөткөн бул программа октябрь айында жыйынтыкталат. Андан ары аялдардын экономикалык мүмкүнчүлүктөрүн арттырууга социалдык өнүгүү министрлиги өз алдынча план иштеп чыгат. Бирок азырынча кандай иш мерчемдер аткарылары аныктала элек.